Адамды сүйүп жатканда дагы именно ошол ажырашаа турган адамды тандайсыз да, себеби сизде кичинекей кезиңизде ошондой программа турат. Балким, например, абжелериңиздин полностью ажырашышы мүмкүн же болбосо там тага журтуңуз ажырашышы мүмкүн, өзүңүздүн ата энеңиз ажырашып кетиши мүмкүн. Себеби акыркы күндөрү ажырашуу деген темада көп клиенттерим кайрылып атат да. Эмне себептен болуп атат ушул ситуация дегенге ушул примерди берип атам, бирок примерлер аябай көп да, жашоодо ар түрдүү примерлер бар. Мисалы, сизде башыңызда кандай программа болсо, ошол программаңызга ылайыктуу эле адамдар сизге жолуга берет да. Анан негизи, мисалы, сиз деле эл катары там тилегиңиз тегиз, бактылуу, бири бириңизди сыйлап, бактылуу турмушта жашагыңыз келсе, анда ошондой программаны киргизиш керек да. Ошондой программаны киргизгенде.